الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Урматтуу мусулман бир туугандар, ибадаттардын эң негиздүүсү болгон, ибадаттардын эң улугу болгон жана ошондой эле диндин өзөгү болгон адамдардын беш ээлери жана тозок ээлери болуп экиге бөлүнүүсүнө себеп болгон таухид жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Чындыгында бул таухид ибадаттардын эң негиздүүсү, эң улугу жана диндин өзөгү болуп эсептелинет. Биринчиден таухиддин маанисин айтып кете турган болсок, таухид деген бул эмне? Таухид деген бул ифрадуллахи бима яхтассу бихи. Аллах Тааланын өзүнө гана таандык болгон нерселеринде, өзүнө гана тиешелүү болгон нерселеринде аны жалгыз деп билүү, аны жалгыздоо, ошол таухид. Жалпысынан таухиддин мааниси ушул. Эми ушул Аллахты жалгыздоо, Аллахты жалгыз деп билүү бул Аллах Тааланын 3 нерсесинде болот. Биринчиси болсо таухидур рубубия. Таухиддин биринчи бөлүгү, Аллахты жалгыздай турган нерсе бул Аллах Тааланын өзүнө гана тиешелүү болгон кылган иштеринде. Аллах Тааланын мисалы үчүн жаратуу, рызкы берүү сыяктуу Аллах Таалага гана таандык болгон иштерде Аллахты жалгыз деп билүү, Аллахты жалгыздоо, ушул таухид рубубия, таухиддин биринчи бөлүгү болот. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат, А'раф сүрөсүндө: "Ала лахул халq вал амр." Аламдарды башкаруу жана жаратуу Аллахка гана таандык эмеспи деп. Башка аятта айтат: "Хал мин халикин гайруллахи ярзукукум." Аллахтан башка силерге рызкы берүүчү, жаратуучу барбы деп. Бул таухиддин биринчи бөлүгү. Ал эми таухиддин экинчи бөлүгү болсо, бул таухидул ибада, таухидул улухия. Аллах Тааланы сыйынууда жалгыздоо. Аллах Таала ибадатка жалгыз Аллах гана татыктуу деп ишенип, ибадаттын бардык түрүн жалгыз Аллах Таалага арноо, бул таухиддин экинчи бөлүгү болуп эсептелет. Аллах Таала Исра сүрөсүндө айтат: "Ва када раббука алла табуду илля ия." Чындыгында Раббың сени дейт, анын өзүнө гана ибадат кылууга, жалгыз анын өзүнө гана ибадат кылууга буйрук кылды дейт. Бул таухиддин экинчи бөлүгү. Ал эми таухиддин үчүнчү бөлүгү болсо, бул Аллахтын өзүнө гана таандык болгон ысым, кооз, ысым сыпаттарында аны жалгыз деп билүү, ага эч бир нерсени шериктеш кылбоо, бул таухиддин үчүнчү бөлүгү. Мисалы үчүн Аллах Таала гайыптарды билүү сыпат, бул жалгыз Аллахка таандык. Аллах Таала гайыптарды билүүчү деп ишенүү, андан башка эч ким гайыпты билбейт деп ишенүү. Аллах деген атты жалгыз Аллахтын өзүнө гана таандык кылуу, Аллах деген ат менен башка бирөөнү атабоо, бул Аллах Тааланын ысым сыпаттарында жалгыз деп билүү болуп эсептелет. Таухид ушул 3 бөлүктөн турат. Биринчиси Аллах Тааланын өзүнө гана тиешелүү болгон кылган иштеринде Аллахты жалгыз деп билүү. Экинчиси болсо Аллахты ибадаттын бардык түрүнү жалгыз Аллах Тааланын өзүнө гана арноо. Үчүнчүсү болсо Аллах Тааланын кооз, ысым сыпаттарында, өзүнө гана тиешелүү болгон кооз, ысым сыпаттарында Аллах Тааланы жалгыз деп билүү. Таухид ушул 3 бөлүктөн турат. Таухиддин мааниси ушундай. Тагыраак айтканда, жалгыз Кудайлык, жалгыз Аллахка сыйынуу жана Аллах Таала жалгыз деп билүү. Эми таухиддин биринчи бөлүгүнү, Аллах Тааланы жаратуучу, Аллах Таала рызкы берүүчү, Аллах Таала бул аламдарды башкаруучу деген бул бөлүгүндө жалпысынан адамзаттын көпчүлүгү каршы чыккан эмес, бул нерсени мойнуна алган. Бардыгы эле жалпы эле адамдар Кудай Аллах Таала жаратты, Аллах Таала бул аламдарды башкарат деп баш ийишет. Бирок таухиддин экинчи бөлүгүндө болсо, ибадатты арноодо көпчүлүк адамдар, пайгамбарларга каршы чыккан мушриктер, мушрик деген ошол ширк кылган адамдар, пайгамбарларга каршы чыккан кафырлар баары тең ушул ибадатта, таухиддин ушул бөлүгүндө каршы чыгышкан. Ушул бөлүгүндө алар Аллах Таала жаратат, Аллах Таала рызкы берет деп иман келтиришкен таухид рубубия кылган иштеринде. Бирок ибадатта ушул таухиддин экинчи бөлүгүндө, ибадат бөлүгүндө алар өздөрүнүн буттарына, таштарга, ар кандай нерселерге, периштелерге, жакшы салих адамдарга ибадаттарды арнашкан. Аллах Таалага ибадатта башка бирөөлөрдү шериктеш кылган. Ширк ушул нерседе көп болгон. Ошол себептен пайгамбарлар даватында ушул бөлүмгө басымдуулук жасап, баары тең пайгамбарлардын баары тең
таухидтин ушул бөлүгүнө катуу көңүл буруп чакырып келишкен. Таухидтин ушул бөлүгү ушул ла илаха иллаллах калимасынын майнеси болуп эсептелет. Ла илаха иллаллах деген бул Аллахтан башка ибадатка татыктуу эч бир зат жок. Жалгыз Аллах гана ибадатка татыктуу деген маани. Ушул таухидтин экинчи бөлүгү. Таухидул ибада, Аллахты ибадатта жалгыздоо деген калиманын майнеси. Ошол себептен пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн кезиндеги мушриктерге келип, кафирларга келип, "Кулу ла илаха иллаллах туфлихун." Силер ла илаха иллаллах деп айтып койгула, түбөлүктүү бактылыкка жетишесиңер деп айтканда, алар не деди? Саад сүрөсүндө келет, алардын жообу "Ажалал алихата илахан вахида инна хаза ла шайун ажаб." Бул эмне биздин ушунча сыйынып аткан, сыйынылуучу кудайларыбызды жалгыз кудай кылып койгубуз келет ага. Бул чындыгында таң калыштуу деп мушриктер ла илаха иллаллах деп айтыштан баш тартышкан. Анткени алар түшүнүшкөн ошол ла илаха иллаллах араб тилин жакшы түшүнүшкөн. Ла илаха иллаллах деп айткан адам жалгыз Аллахка гана ибадат кылуу керек экенди. Бул кафирлардын көпчүлүгү ушул ибадат бөлүгүндө, таухидтин ушул бөлүгүндө пайгамбарларга каршы чыгышкан. Ошондой эле азыркы күндө дагы мусулмандардын көпчүлүгү таухидтин ушул бөлүгүндө көптөгөн каталар кетирет. Эмне себептен дегенде, эң негизгиси себептердин бири бул жахилдик, илимсиздиктен, ошол таухидти жакшы түшүнбөгөндүктөн, жана ошондой эле ибадаттын түрлөрүн билбегендиктен, Аллахтын өзүнө гана таандык болгон, өзүнө гана тиешелүү болгон акыларды билбегендиктен, аларга Аллах Таалага ошол нерселерде башка бирөөлөрдү шериктеш кылышат илимсиздиктен. Ошол себептен бул нерсени таухидти сөзсүз түрдө үйрөнүү зарыл өтө. Таухидтин зарылдыгы жөнүндө айтып өтөбүз азыр. Андан мурун таухидтин каршылашын айтып өтсөк, таухидтин каршылашы бул ширк. Таухидтин каршылашы, таухидти бузуучу нерсе бул ширк болуп эсептелет. Ширк деген эмне? Ширк деген бул тасвияту гайриллахи билlah фи шайин хасаисилlah. Аллах Таалага өзүнө гана таандык болгон нерселерде, өзүнө гана тиешелүү болгон нерселерде ага башка бирөөнү шериктеш кылуу, теңдеш кылуу ушул ширк болуп эсептелет. Мисалы үчүн ибадаттын бардык түрү жалгыз Аллахка гана таандык. Кимде ким ибадаттын кандайдыр бир түрүнү Аллахтан башкага арнаган болсо, анда ал Аллах Таалага ширк кылган болот. Ошол себептен кайсы нерселер ибадат болуп эсептелет, кайсылар жалгыз Аллах Таалага арналыш керек, ошол нерселерди сөзсүз түрдө үйрөнүш керек. Анткени үйрөнбөгөн адам аны билбесе, Аллахтан башка бирөөгө ошол ибадаттын түрлөрүн арнап коюшу ыктымал. Ушул ширк дагы эки түрдүү болот. Ширк, чоң ширк, кичинекей ширк. Чоң ширк бул чоң ширк менен кичинекей ширктин айырмачылыктары. Биринчиден, шариятта чоң ширк менен кичинекей ширк бар экенине далил пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат. Имам Ахмад риваят кылган хадисте келет: "Ахваф ма ахафу алейкум аш-ширкул асгар." Мен силерге эң корккон нерсем бул кичинекей ширк деди. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кичинекей ширк деп атап аткандан кийин ал жакта чоң ширк бар экенин түшүнөбүз. Ширк ушул эки түрдүү болот. Эми ширк бул чоң ширк менен кичинекей ширктин айырмачылыктары. Чоң ширк биринчиден кечирилбейт. Ал Аллах Таала бу дүйнөдө тооба кылбай өлгөн болсо, кимде ким чоң ширк кылып тооба кылбай өлө турган болсо, ал күнөөсү кечирилбейт. Экинчиден, чоң ширк кылган адам түбөлүктүү тозокко барат. Үчүнчүдөн, чоң ширк кылган адам бардык амалдары жараксыз болот. Төртүнчүдөн, чоң ширк кылган адам бул динден чыгат. Ушул кичинекей ширк болсо, түбөлүктүү тозокто калуусуна себеп болбойт. Динден чыгарылуусуна себеп болбойт. Жана ошондой эле амалдарын, бардык амалдарын жараксыз кылуусуна себеп болбойт. Ошол кайсы амалга кирген болсо, ширк аралашкан болсо, ошол амалды гана жараксыз кылат. Ушул чоң ширк менен кичинекей ширктин айырмачылыктары. Кичинекей ширкти Аллах Таала кимге кааласа кечириши мүмкүн. Бирок кичинекей ширк дагы шариаттагы эң чоң күнөөлөрдөн болуп эсептелет. Андан кийин ушул таухид жөнүндө көп айтып, таухид жөнүндө адамдарды эскерүү, ар дайым таухид жөнүндө эскерип туруу, бул канчалык деңгээлде зарыл? Бул таухид жөнүндө эскерүү ушунчалык зарыл, ар дайым канчалык көп эскерсек, канчалык эстетсек дагы ал аздык кылат. Себеби бул нерсеге бир нече нерселер далил болот жана себеп болот. Биринчиден, Аллах Таала бизди ушул таухид үчүн, Аллах Тааланы ибадатта жалгыздаш үчүн ушул максатта гана жаратты. Жалгыз Аллахтын өзүнө ибадат кылуу максатында. Ушул таухид ибада.
Ушул максатта адамзатты жин менен инсанды жаратты. Эми биз ушул максатыбыз ушул болгондон кийин бул дүйнөгө келишибиз. Ар дайым ошол нерсени эскерип турушубуз керек. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мен инсан менен жинди бир гана ибадат үчүн жараттым дейт. Бул аяттын тафсиринде Ибн Аббас радыйаллаху анху айтат: "Илля лиюахидун", бир гана Аллахты жалгыздоолору үчүн гана дейт. Экинчи нерсе, экинчи себеби. Аллах Таала канча пайгамбар жөнөткөн болсо, пайгамбарлардын бардыгы ушул нерсеге чакырып келген. Пайгамбарлардын шариаттары ар биринин өзүнүн убактысына жараша, өзүнүн заманына, өзүнүн дооруна жараша закондору, шарият өкүмдөрү башкача болгон болсо дагы, бирок дининин өзөгү, дининин негизги нерсеси бул жалгыз Аллах Таалага ибадат кылуу, Аллахты ибадатта жалгыздоого баары тең чакырып келген ушул нерсеге. Пайгамбарлардын келүүсүнүн, бул дүйнөгө Аллах Таала пайгамбарларды жиберүүсүнүн максаты ушул. Адамдарды жалгыз Аллах Таалага ибадат кылгыла деп ошол нерсеге чакыруу үчүн жиберген. Аллах Таала Нахл сүрөсүндө айтат: "Ва лакад ба'асна фи кулли умматин расулан ан я'будуллаха ва жтанибут тагут." Биз чындыгында дейт, ар бир коомго, ар бир үммөткө пайгамбар жибердик дейт. Эмне себептен дегенде, жалгыз Аллахтын өзүнө гана ибадат кылып, андан башка сыйынылуучу нерселерден, тагуттардан алыс болууга адамдарды чакырыш үчүн ушул максатта пайгамбарларды жибердик дейт. Демек таухид бул пайгамбарлардын биздин бул дүйнөдө жаралышыбыздын максат болгон нерсе бул таухид. Жана ошондой эле пайгамбарлардын бул дүйнөгө жиберилүүсүнүн себеби дагы бул таухид. Үчүнчүдөн Аллах Таала китептерди жиберген. Таурат, Инжил, Забур жана ошондой эле Кур'ан, ушул сыяктуу китептердин адамдарга түшүрүшүнүн максаты дагы, пайгамбарларга ушул китептердин түшүрүшүнүн максаты дагы ушул нерсени баяндаш үчүн. Аллах Таала жалгыз Аллахтын өзүнө гана ибадат кыла, өзүнө гана сыйынгыла деп ушул максатта китептерди түшүрдү. Аллах Таала Худ сүрөсүндө айтат: "Китабун ухкимат аятуху, сумма фуссилат мин ладун хакимин хабир, алла та'буду иллаллах." Бул Кур'ан китеп дейт атат. Бул аяттары мыкты баяндалган дейт. Жана чечмеленип баяндалган данышман, биларман Аллах Таала тарабынан келген китеп дейт Куранды. Не себептен келди дегенде, алла та'буду иллаллах, жалгыз Аллахтын өзүнө гана ибадат кылууңар үчүн. Ушул себептен Куран түштү. Ошол себептен Куранды окуй турган болсоңуз, башынан ачып окуп баштасаңыз, Курандагы эң биринчи буйрук бул таухидке буйруган. Аллахты ибадатта жалгыздагыла, жалгыз Раббыңарга ибадат кылгыла деп. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Я юханнасу убуду раббакум аллази халакакум." Эй адамдар, силер өзүңөрдү жараткан Раббыңарга ибадат кылгыла деп Бакара сүрөсүндөгү эң биринчи буйрук бул ушул таухидке буйруган. Жана ошондой эле эң биринчи кайтарган нерсе Аллах Тааланын Куранда бизди эң биринчи кайтарган нерсеси бул ушу таухидти бузуучу ширктен кайтарган. Фала таджалу лиллахи андада ва антум та'ламун. Силер билип туруп өзүңөрдүн Раббыңарга шериктерди, Аллах Таалага шериктерди кылбагыла дейт. Демек таухид ушунчалык зарыл. Жана таухиддин зарылдыгына эң негиздүү нерсе далил боло турган. Таухид бул башка амалдардын, намаз, орозо, зекет, ажылык жана ушул сыяктуу бардык ибадаттардын кабыл, Аллахтын кабыл алдында кабыл болуш үчүн эң негизги шарты бул таухид. Кимде ким жүрөгүндө Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат бар дей турган болсо, же болбосо кандайдыр бир чоң ширк ишенимдери бар болгон болсо, башка бирөө кайыпты биле дей турган болсо, же болбосо Аллахтан башкага канчагары курбандык кыла турган болсо, кыскасы кандай ширктин кандай түрүнү дагы кыла турган болсо, ал канчалык ибадат кылса дагы кабыл болбойт. Намаз окуса дагы, зекет берсе дагы, орозо, ажылык кылса дагы, ибадаттардын Аллахтын алдында кабыл болушу үчүн шарты, эң биринчи шарты бул ихлас, таухид, ушу Аллахтын жалгыздыгыны, жалгыз Аллах Таалага арноо болуш керек. Эгерде кимде ким бир чоң ширк кыла турган болсо, анын 100 жыл ибадат кылса дагы бардык ибадаттары жараксыз болот. Бардык ибадаттары жараксыз болот. Ошол себептен таухид ушунчалык негиздүү. Биз биринчи таухидти оңдоп туруп, андан кийин башка ибадат кылыш керек. Эгерде таухид туура эмес болсо, таухид ширк болот, ширк аралаша турган болсо, анда ал ибадаттардын, башка ибадаттар эч бир пайдасы жок. Ошол себептен таухидти эскерүү, ар дайым адамдарга таухидти үйрөтүү, ушу ширктин түрлөрүн үйрөтүү, кайсы нерселер ширк болот, кайсы нерселер
Аллахтын өзүнө гана таандык, Аллахтын акылары ошолорду үйрөнүү бул өтө зарылдуу. Анткени ушул ибадатыбыз туура болсо, башка ибадатыбыз туура болот. Эгерде бул туура эмес болсо, башкасы туура эмес болот. Андан кийинки себептерден бири таухиддин зарылдыгына далил боло турган нерселерден пайгамбарлар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям даватыны баштаганда, биринчи пайгамбар болуп келгенде жалаң гана таухидке, ла илаха иллаллах калимасына чакырды. 10 жыл ушул нерсеге, 10 жыл намаз, ороза, зекет, ажылык фарыз болгон жок. 10 жыл жалаң гана ла илаха иллаллах деп айткыла, ла илаха иллаллах деп айткыла деп. Ошол кезде адамдардын жүрөгүнө тазалап, ширктен тазалап, Аллах Таала жалгыз ибадатка, жалгыз Аллах гана татыктуу деп ошол нерсени тазалап туруп, 10 жылдан кийин андан кийин намаз фарыз болду. Не себептен? Анткени адамдардын жүрөгүндө ушул нерсе таза болбосо, жүрөгү ушул нерседе таза болбосо, Аллах Тааладан башкага ибадат арнап кое турган болсо, ширк кылып кое турган болсо, анда башка намаздын, башка ибадаттардын пайдасы жок болуп калат. Ошол себептен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл ушул нерсеге, жалгыз таухидке гана чакырды. Кулу ла илаха иллаллах туфлихун. Силер ла илаха иллаллах деп айткыла, түбөлүктүү бактылыкка жетишесиңер деди. Ошо кезде кээ бир сахабалар намаз фарыз болгу чейин, ажылык фарыз болгу чейин, башка фарыз болгу чейин өлүп кетишти. Бирок ошолордун арасында шахиддер болду. Намаз окуган жок, орозо окуган жок, бир гана ла илаха иллаллах таухид менен айтып. Бул таухиддин ушунчалык негиздүүлүгүнө далил болот. Андан кийин 10 жылдан кийин башка ибадаттар фарыз болду. Себеби ибадаттар ушул нерсеге курулат. Бул таухид, тагыраак айтканда, бул фундамент ибадаттардын. Эгерде бир курулуштун фундаменти сыяктуу, фундамент жок болсо башка жагы кулап кетет. Ошол сыяктуу эле таухид жок болсо башка ибадаттарын кулайт, башка ибадаттын пайдасы жок болуп калат. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл дават кылып токтоп калган жок. Жада калса өлүм төшөгүндө жатып атып, каттуу ооруп жатканда дагы ушул таухидди бузуучу ширктен каттуу кайтарып кетти. Айша эне рият кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга ушундай каттуу оору келип дейт. Чыдабай жатып, чүпүрөктү алып бетине жабып ушинтип кыйналып жаткан кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейт. Ла'натуллахи алал яхуди ван насара иттахазу кубур анбияихим масажид. Яхудилер менен насранилерге Аллахтын лаанаты болсун дейт. Анткени дейт, алар өздөрүнүн пайгамбарларынын мүрзөлөрүнү сыйынуучу жай кылып алды дейт. Айша эне айтат, юхаззиру ма санау. Алардын кылган нерселерден силерди эскерип атат деп, кайтарып атат деп Айша эне айтып атат. Бул хадис Сахих Бухари Муслимде келген. Ушул пайгамбарыбыз өлүм төшөгүндө жатып, таухидди бузуучу ширктен кимди кайтарып атат? Таухидди эң жакшы түшүнгөн сахабалардан, ширкти эң жакшы билген сахабаларды ушул ширктен кайтарып кетип атат. Демек биз сахабалардын жанында биз кимбиз? Биз сөзсүз түрдө бул таухидди үйрөнүшүбүз керек. Жана ширктин түрлөрүн үйрөнүшүбүз керек, ошо ширкке түшүп калбаш үчүн. Андан кийин пайгамбарлар өзүнүн нафсына ушу ширкке түшүп калыштан коркушкан. Пайгамбарлар Ибрахим алейхиссаламдын эң таухидке бекем турган пайгамбарлардан Ибрахим алейхиссалам. Буттарды сындырган, адамдарды жалгыз Аллахка ибадат кылгыла, булар буттарыңар пайда зыян бербейт деп ушундай катуу турган. Ошонун себебинен аны от жагышып, отко ташташкан, күйгүзүп салабыз деп мушриктер. Ошол пайгамбар өзүнүн нафсына ширкке түшүштөн коркуп калып, балдарынан коркуп айтып атат. Куранда Ибрахим сүрөсүндө келет, "Важунубни ва бани ан набуда аслам". Ибрахим алейхиссалам ушинтип дуа кылып атат. Мени жана балдарымды буттарга сыйынып кетүүдөн алыс кылгын, сактагын деп Аллах Таалага дуа кылып атат. Не себептен? Рабби иннахунна адаллална касиран минан нас. Анткени ая Аллахым ал нерселер дейт, көптөгөн адамдарды адаштырды дейт. Көптөгөн адамдарды адаштырды деп. Ибрахим алейхиссалам таухидди эң жакшы түшүнгөн, таухидке чакырган, ошол үчүн жанын кыйып, курмандык кылып, ушунчалык бекем турган Ибрахим алейхиссалам өзү ширкке түшүштөн коркуп, ушинтип дуа кылып атат. Ошон үчүн Ибрахим Тайми деген алым айтат: "Оман я'манул балаа бa'да Ибрахим". Эгерде Ибрахим алейхиссалам өзүнүн нафсына ширкке түшпөстүгүнө кепилдик бере албаса, Ибрахим алейхиссаламдан кийин ким кепилдик бере алат дейт. Ибрахим
Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Аллах Таала Ибрахим алейхиссаламдын жолун жолдоого буйруган. Аллах Таала Кур'ан Керимде айтат: "Сумма ухайна илейка ан иттаби' миллата Ибрахим ханифа." Андан кийин бизди сага дейт, Ибрахим алейхиссаламдын таухидке, ширктен таухидке ооган динини, жолуну ээрчүүгө буйрук кылдык дейт. Ушундай болгон Ибрахим алейхиссалам өзүнүн нафсына ширкке түшүп калуусунан коркуп, ушундай деп дуа кылып атат. Дагы бир себептерден таухидти үйрөнбөсөк, таухидти билбесек, ширктин түрлөрүн билбесек, Аллах Тааланын акысыны билбесек, анда сөзсүз түрдө бул ширкке түшүүгө себеп болот. Жахилдик, илимсиздик ширкке түшүүгө себеп болот. Бул илимсиздик, таухидти билбегендик, ширкти билбегендик жер жүзүндө эң биринчи ширк болуусуна себеп болгон нерсе ушул. Ушул нерсени үйрөнбөгөндүк. Ибн Аббас радыйаллаху анху айтат, Сахих Бухариде келет. Нух кавмуна биринчи ширк болгондо, ошо Нух кавмунда салих адамдар бар эле дейт. Вад Ягус деген ушул сыяктуу салих адамдар бар эле дейт. Алар өлгөндөн кийин шайтан келип ошол кавмуна. Алардын кавмуна айтты: "Силер ушул салих адамдардын отурган жайларына сүрөттөрүн, эстеликтерин кылып койгула" дейт. "Силер аны эстеп турасыңар, аларды эстеп турасыңар, ошо менен ибадатка күчөйүп, ошолор жакшылыктарды эстеп турасыңар." Ошондой дегенде алар ошол нерсени кылышты дейт. Бирок алар ибадат кылышкан жок аларга дейт. Ибадат кылышкан жок. Бирок кийинирээк барып туруп, алар дагы өткөндөн кийин таухид жөнүндө, ширк жөнүндө илим унутулгандан кийин, ванусиял илм дейт. Илим унутулгандан кийин дейт, жахилдик пайда болгондон кийин, таухидти билбегендик пайда болгондон кийин, ширктин түрлөрүн билбегендик пайда болгондон кийин, шайтан келип туруп аларга не деди? "Силер мурункулар ушуларга сыйынышат эле, силер дагы ата бабаңар сыйынат эле, сыйынгыла" деп азгырганда, алар ошого сыйынып кетти дейт. Ошо менен ширк пайда болгон. Демек, ширк жөнүндө, таухид жөнүндө билбегендик бул ширкке түсүүгө эң биринчи себептерден. Андан кийин азыркы адамдардын абалдары, адамдардын көпчүлүк мусулман өлкөлөрдө мусулманбыз деп туруп кылып аткан амалдары, көптөгөн ширктерди кылып аткандыгы бул таухидтин ушунчалык негиздүү эле экенине далил болот. Себеби ширктин коркунучу жөнүндө аз келет. Ошол ширктин коркунучуну биле турган болсок, анда таухидтин үйрөнүү канчалык зарыл экенин билебиз. Адамдардын арасында азыр Ашратага бармай, жана барып айырга барып азиз аулияларга арнап кан чыгарып, жана ушул сыяктуу Сулайман тоого барып, сыйгалак ташка жатып алып, бала тилеп, Алладан башкадан дуа кылып, манасатан арба колдосун, палачын арба колдосун, жана ошон көз мончок, эшикке така кагуу, ар кандай ырым-жырымдарга, бакчыларга барып, көз ачыктарга барып, алардан бирдекелерди сурап, аларды кайып билет деп, ушуга окшогон нерселердин өтө көп таркаган. Мүрзөлөргө бармай зыярат деп. Ошого окшогон көптөгөн ширктин түрлөрү таркаган. Ушунун баардыгы адамдар ушунчалык таухидтен алыс экендигине, ширктин түрлөрүнү билбегендигине, илимсиздиктин ушул себеп болот. Таухидти билбеген далил болот. Жана ошондой эле таухидтин билбегендигине, ширктин түрлөрүн билбегендигине, буну ушунчалык үйрөнүш зарыл экенине, элдин арасында таратуу зарыл экендигине далил боло турган нерселердин. Эми ширктин коркунучтардан кээ бирлерин эскерип кете турган болсок, биринчиден Аллах Таала кимде-ким чоң ширк кылып, тооба кылбай өлө турган болсо, Аллах Таала аны кечирбейт. Кыяматта аны кечирбейт. Аллах Таала Кур'ан Керимде айтат, Ниса сүрөсүндө кирет: "Инна Аллаха ла яғфиру ан юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша." Кимде-ким Аллах Таалага ширк кыла турган болсо, Аллах Таала ага ширк кылуучу, чындыгында Аллах Таала ага ширк кылуучуларды кечирбейт дейт. Андан башка күнөөлөрдү кимге кааласа кечирет дейт. Экинчиден, ширк кылган адам үчүн 5 арам болот, жана ошондой эле анын баруучу жайы тозок. Аллах Таала Кур'ан Керимде Майда сүрөсүндө айтат: "Иннаху ма юшрик биллах фақад харрамаллаху алейхи жанна ва маъваху нар." Чындыгында кимде-ким Аллахка ширк кыла турган болсо, Аллах Таала ага 5ти арам кылды дейт, жана анын баруучу жайы тозок дейт. Андан кийин ширктин коркунучтарынан ширк кылган адамдын, чоң ширк кылган адамдын бардык амалдары, башка ибадаттардын бардыгы жараксыз болот. Намаз, ороза, закат канча ибадат кылса дагы, чоң ширк кыла турган болсо, бардык амалдары жараксыз болот. Аллах Таала Кур'ан Керимде айтат: "Ла ин ашракта ла яхбатанна амалук." Эгерде сен ширк кыла турган болсоң, анда амалың жараксыз болот дейт. Башка аятта айтат: "Ва лау ашраку ла хабита анхум ма кан яъмалун."
Эгерде алар ширк кылыша турган болсо, алардын кылган амалдары жараксыз болот дейт. Жана ошондой эле ширк бул адамды динден чыгарат. Чоң ширк бул динден чыгарат. Кыямат күнү кафырлар эмне деп айтышат? Тозокко түшкөн кафырлар ушундай деп айтышат. Таллахи ин кунна ла фи далалин мубин из нусаввикум би раббил аламин. Тозок ээлери өздөрү бул дүйнөдө сыйынып жүргөн нерселерине, ошо аулиябы, башкабы, ошол шайтандарына, башкаларга ушундай деп айтып атат тозокто. Чындыгында биз бул дүйнөдө катуу адашууда болдук дейт. Не себептен дегенде из нусаввикум би раббил аламин, биз силерди Аллах менен теңдеш кылганыбыз үчүн чоң адашууда болдук деп ошол себептен тозокко түшүп атат. Эми ширк бул ушундай динден чыгаруучу жана баардык амалдарды жараксыз кылуучу, адамды түбөлүктүү тозокко алып баруучу жана бейишке кирүүгө арам, бейиш ал адам үчүн арам болот. Ушундай коркунучтуу нерсе экен, аны сөзсүз түрдө үйрөнүш керек. Ар бир мусулман үйрөнүш керек. Аллахтын акыларын үйрөнүш керек. Ширк деген эмне дедик? Бул Аллахтын өзүнө гана таандык болгон нерселерде башка бирөөнү теңдеш кылуу дедик. Башка бирөөгө ошол Аллахтын акыларын арноо дедик. Ошол ширк. Эми бир амал ширк болуш үчүн ушул эки шарт керек. Биринчисинен ошол амал, ошол иш жалгыз Аллахтын акысы экенин болуш керек. Жалгыз Аллахка гана таандык нерсе болуш керек. Экинчиден ошол нерсени башка бирөөгө арнаса, Аллахтан башка арнаса, ошондо ширк болот. Ушул эки шарт менен амалдар ширкке айланат. Ошон үчүн биз ошол Аллахтын акыларын биринчи билишибиз керек. Аллахтын өзүнө гана таандык болгон акыларды билиш керек. Эгерде билбесек, биз аны Аллахтан башка арнап коюшубуз мүмкүн. Ошон үчүн бир амалга өкүм кылаардан мурун ширк деп, биринчи ошол Аллахтын акысыбы, жалгыз Аллахтын өзүнө гана таандык болгон акыбы, андан кийин ошол нерсени Аллахтан башкага арнап атабы, демек ошол ширк болот. Аллах Таала баарыбызды ушул таухид ээлеринен кылган болсун жана ширктен алыс кылган болсун. Ширктин чоңудан да кичинекейден да Аллах Таала алыс кылган болсун. Иншалла кийинки эмелерде, сабактарда Аллах насип кылса, ушул Аллахтын акылары жөнүндө, ибадаттын түрлөрү жөнүндө, ширктин түрлөрү жөнүндө кеңирээк баяндаганга аракет кылабыз. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алейхи ва сахбихи ажмаин.